Саламатсыздар бы НТС телеканалынын жаңылыктарынын күндүзгү чыгарылышы менен таанышып алыңыздар. Аны мен Мирзат Муканов айтып берем. Кыргызстандыктар туура 6 күндөн кийин мамлекет башчыны тандап алышат. Учурда саясий өнөктүктү өткөрүү боюнча даярдыктар көрүлүүдө. Агарата жалпысынан 7 134 276 бюллетень жасалган. Анын 3 567 138 президенттик шайлоо үчүн болсо, ушундай эле санда референдум үчүн даярдалган. Эки кумурда болсо, бюллетендер аймактардагы жана чет өлкөлөрдөгү шайлоо тилкелерине жеткирилген. Борбордук шайлоо комиссиясы берген маалыматка ылайык, добуш берүү күнү шайлоочуларга эки башка түстөгү бюллетень берилет. Алсак, президенттин мөөнөтүнө мурда шайлоо боюнча бюллетень ак, ал эми референдумдуку көгүш түстө болот. Бюллетендердин саны 2 январда тизме порталына жайгаштырылган шайлоочулардын акыркы тизмесинин негизинде эсептелгени айтылды. Даярдалуу процессинде ар бир партиядан алып, текшерип, ушул автоматтык эсептегич урна аркылуу өткөзүп турабыз. Эгерде кайсы бир параметрлер боюнча, мисалы корголчу каражаттары, сапаттары же болбосо өңү боюнча, мисалы референдумдун бюллетендери өзүнчө башкача өңдө, көгүш түстөгү өңдө, өңү боюнча эгерде стандарттарга биз Борбор шайлоо комиссиясында бекитилген формага жана текстке ылайык келбей калгандарды ошентип жокко чыгарылыш керек. Ал жокко чыгарылууда бул бюллетендердин санына тиешеси жок. Бул Учкун акционердик коому менен биздин Борбор шайлоо комиссиясынын ортосундагы келишимге ылайык кагаздар сатып алынган. Ошол кагаздардын айырмасын чыгарып салуу максатында азыр мына сиздер көрүп тургандай техникалык брактарды, техникалык жарабай калган ошол иш кагаздарды жокко чыгарылат. Алар таразага тартылып, анан алар ошо салмагы менен кесүү жолу менен жокко чыгарылат. 10 январда президенттик шайлоо менен кошо референдумда өтө тургандыктан агарата үгүттөй турган топтор бүгүнтөн тарта дебатка чыга башташат. Акыркы маалыматтар боюнча ага макул, каршы жана бардык варианттарга макул болбогон 15 үгүт тобу каттоодон өткөн. Бул тууралуу БШКнын расмий сайтына жарыяланды. Бүгүнкү күнү президенттик республикага макул деген 8, президенттик республикага каршы 1, парламенттик республикага макул 3, парламенттик республикага каршы 1, бардык варианттарга каршы деген 2 үгүт топтору бар. Эми дал ушул топтордун ортосунда чүчү кулактын негизинде бөлүштүрүлгөн эфир убактысына ылайык мамлекеттик телеканалдар аркылуу бүгүн жана эртең дебат өткөрүлөт. Эми өлкөдөгү эпидемиологиялык кырдаалга токтолсок, мурдагы айларга салыштырмалуу өлкө боюнча коронавируска кабылгандар азая түшкөнү байкалууда. Буга чейин бир күндө вирус илештирип алгандар 100 ашып келсе, акыркы бир суткада 83 кишиден инфекциянын белгилери табылган. Ушуну менен жалпысынан 81 миңден ашуун адамдан жугуштуу оору аныкталып, бир бейтап каза тапты. Маркум Ысык Көл областынын тургуну. Пандемия башталгандан бери баш аягы 1360 киши көз жумду. Бул тууралуу республикалык штабтан кабарлашты. Ошол эле убакта COVID-19 вирусун жеңип чыккандар көбөйө түшкөн. 4 январга карата 165 бейтап илдеттен сакайып кеткен. Ошентип айыгып кеткендердин жалпы саны 77 миңге чукулдады. Учурда стационарларда 955 киши дарыланууда. Алардын ичинен 14 адамдын абалы канааттандырарлык, 639 киши орто, 249 адам оор, 53 бейтап өтө оор абалда. Дүйнө жүзүндө коронавирус жуктурган адамдардын саны 84,5 миллиондон ашты. Оорунун кесепетинен 1 миллион 800 миңдей бейтап көз жумду. 20 миллион жараны инфекцияга кабылган АКШ вирус жуктурган адамдардын саны боюнча көп убакыттан бери биринчи орунда турат. Ал жакта бул илдеттен 350 миңден көп бейтап каза болгон. Коронавирус боюнча экинчи орунда дагы деле болсо Индия өлкөсү келе жатат. Аталган өлкөдө 10 миллиондон ашуун адамдан инфекциянын белгилери аныкталып 150 миңдей киши каза болгон. Ал эми Бразилия өлкөсү 3-чү орунда. Бул жакта 7 миллиондон көп адам вируска кабылып, 196 миңден ашуун киши ооруну жеңе албай акка моюн сунган. Бишкек дүйнөдөгү абасы кир шаарлардын ичинен кайрадан биринчи орунга чыкты. Анын сапатын иликтеген уюм тараткан маалыматка ылайык, 4 январга караган түнү саат 3'тө баш калаадагы абалга кооптуу деген статус берилген. Анткени көрсөткүч 525'ке жеткен. Бишкектен кийинки орунда Индиянын Дели, Пакистандын Лахор шаарлары жайгашкан.
негизи индекс 300-дөн ашса авал өтө кооптуу деп эсептелинет. 50-дөн ылдый болгондо гана булганган эмес дегенди түшүндүрөт. Бишкекте акыркы убакта абанын булганышы башка экологиялык маселеге айланды. Жыл сайын айрыкча кыш мезгилинде абанын булганышы күчөп, Ордо калааны ыш каптайт. Буга чейин экологтор Бишкекте абанын булганышы нормадан бир нече эсе ашып кеткенин билдирип, жашоочулар болсо мунун айынан ар кандай илдеттер көбөйүп кеткенин да баймабай айтып келишет. Сиздер жаныктар менен тааныштыңыздар, саламатта туруңуздар.